Мага көп телефон чалышат. Бирөө чалыптыр: «Менин сизден кеңеш сурайын дедим эле», – дейт. «Айта бериңиз», – десем, «Менин атам кээде урушат, ушуга кандай кеңеш бересиз?» – дейт. Мен айттым: «Эгерде менин атам тирүү болуп, урушмак тургай чаап койсо деле, бактылуу болмокмун», – десем, ойлонуп туруп: «А, агай, мен түшүндүм», – деди. Келиңиздер, аталарды сыйлайлы. Аталар – табылбаган байлык, аталар кызыктай, аталар сонун адамдар болушат. Ошондуктан аталарды сыйлап, көңүлүн алалы. Аталар жөнүндө көптөгөн сөздөр бар. Пайгамбарыбыз дагы: «Атанын каары – Алла Тааланын каары», – дейт. «Атанын сүйүнүчү – Алла Тааланын сүйүнүчү», – дейт. Демек, аталардын ыраазычылыгын алсак, Алла Тааланын ыраазычылыгын алат экенбиз. Илгери сотка, интернет жок кезде бирөөнүн баласы алыскы шаарда окуйт экен. Анан атасына кат жазыптыр: «Ата, салам алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Мен жакшы эле окуп атат окшойм, бирок стипендия жетпейт, пенсияңдан салып ий», – дейт экен. Атасы почтадан катты алат экен дагы, кат окуганды, кат тааныганды билбейт экен. Анан кошунасына барып: «Баламдан кат келиптир, окуп берчи», – деп берсе, ал кошунасы аябай орой киши экен, сөгүнчөк, корсулдап сүйлөгөн, чорт кыял. Анан өзүнүн мүнөзүндөй кылып эле катты окуп атат дейт: «Ата, салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Мен болсо жакшы эле окуп атат окшойм, бирок стипендия жетпейт, пенсияңды салып ий», – деп. Анда атасы айтат дейт: «Атасынын башы пенсия эмес, балекет жок», – деп. Айлар өтүп, атасынан жооп жок. Анан баягы баласы кайра кат жазат экен: «Ата, салам алейкум, жакшысызбы? Мен жакшы эле окуп атат окшойм, бирок стипендия жетпейт, пенсияңды салып ий», – деп баягы маанидеги катты кайра салып ийсе, атасы почтадан катты алып, башка бирөөгө окуп бер деп барса, анысы аябай жоош киши экен дейт. Өзүнүн мүнөзүндөй жоош кылып окуп атат дейт: «Ата, салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Мен жакшы эле окуп атат окшойм, бирок стипендиям жетпейт, пенсияңды салып ий», – десе, угуп аткан атасы ыйлап атат дейт: «Алдыңа эле кетип калайын, пенсия сенден айлансын, баягында эле ушинтип жазбайт белең», – деп. Адам ата атасыз жаралгандан кийин, ошондон бери сөз бар экен: ата «балам» дейт, бала «балам» дейт, а бала дагы «балам» дейт. Бирок биз баладан дагы аталарды жакшы көрүүгө аракет кылышыбыз керек. Кудай Таала ошону насип кылсын. Бир карыя күндүн ысыгында короосуна чыкса, өзүнүн баласы сарайдын үстүн чатырлап атыптыр дейт. Күн аябай ысык, жылаң баш экен дейт. Баласына боору ооруп кыйкырат: «Ой, балам, башыңа күн өтүп кетпесин, бир нерсе кийсең боло», – десе, баласы «Эч нерсе болбойт» деп, корс деп жооп берет. Аңгыча баягы баласынын баласы, 3-4 жаштагы небереси короого чуркап чыкса, сарайдын үстүндөгү баласы кыйкырып атат дейт: «Ой, ата, алдыгы балага бир нерсе кийгизип коюңузчу, башына күн өтпөсүн», – деп. Анда карыя айтат дейт: «Эч нерсе болбойт, менин балама өтпөгөн күн сенин балаңа деле өтпөйт», – деп. Бирөөлөрдүн атасы лотереядан 2 миллион утуп алыптыр. Анан балдары атасына угу салып айтат дейт. Атасынын жүрөгү ооруйт экен, сүйүнгөнгө дагы, күйүнгөнгө дагы болбойт экен. Анан кошунасына барып: «Атама ушуну эптеп угусуп бериңиз», – десе, «Макул», – деп келет экен дагы, тиги карыянын жанына келип алып, аркы беркини сүйлөп, аны айтып, муну айтып, анан бир убакта айтат экен: «Ай, кокус, жана ойноп жүрбөдүң беле, 2 миллион утуп алсаң, эмне кыласың?» – десе, «Койчу ай, болбогон кепти сүйлөйсүң да», – дейт. «Жок, чын эле, 2 миллион утуп алсаң, эмне кыласың?» – десе, тиги: «Чынымды айтайынбы?» «Чыныңды айт». «Чынымды айтсам, жарымын сага бермекмин», – десе, берки кошунасы өлүп калыптыр дейт. Көрсө, анын жүрөгү дагы оорукчан экен дейт. Эң негизгиси, аталардын жүрөгү оорубасын. Азыр барыңыздар дагы аталарыңыздарды кучактаңыздар, жыттаңыздар, эркелетиңиздер. Эртең менен турганда атаңар күтпөгөндөй бир сүйүнүчтүү белектерди бериңиздер. Ал эми аталарыбыз көз өтүп кеткендер болсо, аталардын артынан дуба кылалы, садака кылалы, куран окуйлу, жакшы тилектерден айталы. Эң негизгиси, атанын баркын билели, аталар аман болсун деген жакшы тилегим. Ата, бул сенин асманың, арубак балаң айтканын кайгырбасын, ичинен каяша кептиң айтпагын. Катарлаш кетип баратсаң, озунуп алга шашпагын, көтөрүп баккан атаңдын көлөкөсүн да баспагын. Ата деген аскар зоо, бир куласа жаңырбайт. Ата деген береке, бир жоголсо табылбайт. Кудайдын берген сезими, атасын кимдер сагынбайт? Атаң барда балбансың, атаң жоктон армансың. Акча тыйын көрдүйнө ата кеңден айлансын. Атаң барда күнсүң дейт, атаң жокто кимсиң дейт. Акыл эси болгон соң атакесин ким сүйбөйт? Кылымдарды карыткан кыйлаң эчен даанышман, кашында бала атанын кадырын бийик билсин дейт. Андыктан чакырганда баргының, касиеттүү кебинен кайрат күчтүң алгының, алмашпай турган ааламга атакең болот байлыгың. Жылмайып кара күнүгө, ар бир кылган мамилең айлансын чексиз сүйүүгө. Бакпагандар атасын, таштагандар атасын карылардын үйүнө, ушул кылган мамилең өзүңдүн жетет түбүңө. Зар болосуң кечир деп атакеңдин үнүнө, жазасы катуу кудайдын барганда көрдүн түбүнө. Азыр деле кеч эмес, кучагың жайып сүйүнтүп алып кел дароо үйүңө, соолуй түшкөн көңүлүн айланткын бакыт гүлүнө. Атакең деген атакең алганыңдан жогору, балдарыңдан жогору. Таштап салган атасын таш боорлук мынча болобу? Мээримди күтсөк кудайдан, мээримдүү анда бололу. Эң кымбат атаң кутманың, эркелеткин, жыттагын. Кубансын атаң султаның, кучактагын, жыттагын. Жумуштан чарчап келгенде жууп бер кээде буттарын. Атаңа дайым баласың, ардактап турсаң жагасың. Оң колуңда күн болсун, сол колуңда ай болсун, бирок атадай кайдан табасың? Кейитпесең, эч качан кең бейишке барасың. Атакең баскан жолу бакыт, атакең айткан ой бакыт. Жүрөктөн берген батасын жүрөгүңө кой жазып. Атасы бар деген сөз ааламга тете чоң бакыт. Жашоо деген бир келет, жаралбайсың кайрадан. Кейитип жанды толгонуп кечесиң эчен дайрадан. Андай кезден атанын акылынан пайдалан, өзгөчө урмат көрсөтүп, өзгөчө таза жан болгун периштелер жандаган. Ата бул жаннат эшиги, арубак болсун оюңда. Жанжыр катары түбөлүк жаннатка кирсең сонунда, бирок кирип кирбей калышың өзүңдүн гана колуңда. Атаңды сыйлап андыктан, алтын баш болсун бактылуу Алланын улуу жолунда. Ата деген күн экен, атадан артык ким экен? Үнү сонун таптаса, жыты сонун башкача. Көкүрөктө сыры бар, көздөрүнүн нуру бар, кептеринде бакыт бар, керектүү кубат азык бар, эркелетсе маанай бар, эсепсиз бакыт таалай бар, ак кардай болгон бата бар. Ак батасын биз алсак, ар дайым жүрөк тазарар, жашообуз жаркып башкача, жан дүйнөлөрү жашарар. Сыйласак, бүтпөс сыйлык бар, сыйлабасак, жаза бар. Бактылуу кылган балдарын, ой, бар болсун ыйык аталар, эй.